Кышы дагы суук болот, ысыбайт анча. 6-жылдан бери бука багам мен, уй, бука. Күкүрт алып келсең. Мындан суу ичебиз, күндүгө салып келмedi. Эми оокат ашка ушу балдарым эметет деп, башка кимге неме кылат? Ушу Кудай Таалам жараткан немени көрүп атам, балам. Ушу балдарым өз сөзүндө экен. Бирөөлөрдүн ишин кылат, арыгын чабат, сагашка деп коет, иштеп барып 500 сом, 400 сом табат. Өздөрүнүн курсагын өздөрү эметет. Базардан барып даже көч пөч алып жей албайбыз. Мына жерден бир жанагыдай окорочка көч алып келип жешет. Өздөрү таап, өздөрү неме кылат. Биздин жашообуз ушул экен. Бул Өзгөндүн борборунан 6 чакырым алыстыкта жайгашкан чакан айыл. Мындай жайда 67 жаштагы Караматкан Токтосунова майып балдар менен бирөөнүн мал сарайында баш калкалайт. Анын аянычтуу тагдырын тасмага түшүрдүк. Каарманыбыз өткөн күндөрүн өкүнүч, кайгы, муң менен айтып берди. Бул жерге келген себеби, үй жайым жок эле экен. Бул бала шал эгеч экен. Анан буларды айтты: «Ушу үйүм бар, мал алайын, мал багалабы», — деди. «Болуптур», — деди. Беште торпок алды башы. 2007 эмес, 2008 торпок алды. Торпок алып, бешөөнү бактырды. Бешөөнү продукт алып берди, ун берди, май берди. Айлык берген жок, 6 ай каратты. Анан кийинки жылы 25тин аракка байлады. 10 таны буяка байлады, монтип мынтип 35 чакты мал бактырды. Экөөнө 1000ден 2000 акча берип атты. Ошол Ону дагы бербейт, башында бербейт. Ун пун алып берсем, кыйнайт, жаман көрөт. Айдын башында баштап байлаганда айдын башында бериш керек да. Ондой кылбайт. «Ука, мына бир кабым бала болобу эки чоң балага. 3-4 күндө ушу бир эле тамак менен жашай албайбыз, кыйналабыз», — десек, унабайт. «Эми үйүңүз жайыңыз жок, мына үйүмдө жашап атасыз да», — дейт. Ошентип кыйналып жүрүп, аркасынан ошо 2000ге деле кайыл болуп, 8 жыл мал багышты булар. 8 жылдан ошо 2000ден айлык бердик. Мал бакканы өтө кыйын экен. Буларга мен поборой эне да. Буларга поборой тамак саман кылып берем, кошо карашам, суу ташыйт, жем берет, тагын тазалайт. Ошентип бактырып, 300 кило, 400 кило, 500 кило бордотуп, торпокторду семиртип сатып жүрдү. Ондо деле бизге бир тыйын берген жок. Эже, мен айттым: «Э, балам, ушунчалык мынанча жыл караттың, жок дегенде бир тарымча мал салып бербейсиңби?» — десем, «Мейли, эже, берем, балдарымдын айлыгын эсебинен берейин». Былтыркы жылы бир мал берди, өлүп калды. Ошо берген малы өлүп калып, анан ошонун себебинен бизди айдап, «Силер өлтүрүп койдуңар, төлөйсүңөр 50 миңдик мал», — деди. Күздүн күнү суук түшкөн маалда, декабрь айында айдап берди бизди. Анан барып сайдын арагында кафеге барып жашадым 4 ай. Бул жерден анан ушинтип мен арызданам бир жерге, «Мени ушундай кылып кууп бердиң» десем, коркуп, бала өзү көчүрүп келди бу жерге. Кайтып келип жашап калдым. Март айында алып келди бери, 15-март күнү. Ошондон бери дагы баягы эски немесин кылып, жети сегиз торпок бар экен, каратты. Бир сом пул берген жок. 6 ай каратты, бир тыйын акча берген жок. «Э, балам, жок дегенде ун пун бирдеке алып бербейсиң» десем, «Эмнеге? Мен өлгөн малымды төлөйсүңөр да», — деди. Ого деле кайры болум чыкпай, сабыр кылып жашадым да. Урушканым деле жок. Бирдеке десем, ага көрпөчөктөрүм ыргытып берет. «Кетиң, жоголуң, үй тагын кыргыздарыңыз батырсын сизди. Биз батырып атабыз», — деп ушинтип токтоңдойт баласы. Раушан менен тең бала өзү. Атасы эми ушинтип урушуп, кордоп жүргөн, балдарым уруп жүргөн. Онусун да кечип жүргөн, «Мейли» деп койчу, эми эркек балам эмне болмок эле. Кирип энекесин ичиң ачышат экен, «Эмне урасың буларды?» — десем, «Эже, булар эркек балдар, эчтеке болбойт. Өзүң балаңды эле мен урсам, кандай ичиң ачышат, кой, бул үйнөп балдар кандай кылып». Сен окумду кечип, азапка чыгып, бирде ыйлайм, бирде күлөм, бирде ырдайм. Ушул үйнөп балдарды зоргодон бактым, мындай кылбак десем, балдарымды кордогон. Өзүмдү эми сөгүп урушкан күндөр болду. Жерге түштүм, «Мейли, Кудайга салдым» дедим. Андан башка эле жок экен. Караматкан Токтосунова 30 жашында Өзгөндөн Кыргызстан деген айылына турмушка чыккан. Бир жылга жетпей жолдошу жол кырсыгына кабылган. Ошол окуядан кийин жолдошу психикалык жактан оорулуу болуп калган. 5 жыл бирге жашап, үч балалуу болушкан. Ири Суу айылынын Кыргызстан деген айылына турмушка чыккам. Ал жерде үч балалуу болгон, тагдыр келишпеди, иче берди, иче берди күйөөм. Азыр деле тирик, бирок ажырашып кеткен. Турмуш келишпедик, такыр оңолбоду. Урушпайт эле, сөкпөйт эле, бирок турмушта болот экен ука. Бала чага карайт, ичип чыгып ичип жүрө берсе, жашагың келбейт экен ука. Өзүм сүйлөшүп, сүйүп күйүп жүрүп чыккан турмушуман ушундай болуп ажырап кеткенмин ука. Баштан өтөт экен. Анан тагдырга тан бери ошонун себебин ушундай болуп калдым, балам. Кийин жүрдүм дагы, кыйналдым, жетимдерди багышка кыйналдым. Үч жетимдин. Мынау Алтын Булак деген жер бар Мырзакеде, ошол жака бир кишиге турмушка чыккам. Ал моргтан экен, тагдыр экен. Ондон ушу мыналарды туудум. Экинчи турмуштан эки кыз төрөдүм, бирөө калды, бирөө өтүп кетти. Бир кыз төрөдүм, ал дагы өтүп кетти. Экинчи турмушуман. Тагдырым ушул экен, андан башка немем жок. Ошондон кийин тагдырга тан берип, ушинтип балдар менен жашап калдым. Кийин өзүнөн 20 жаш улуу кишиге турмушка чыгат. Андан балалуу болуп, алардын ичинен экөөсү эгиз болот. Экинчи жолдошу ичкиликтен каза болуп калган. Ошентип экинчи ирет жесир калган. Жолдошунун үйү бар болчу, бирок кайнелери «Үйдү сага күйөөң каттаткан эмес» деп, үйгө ээлик кылбай коюшкан. Ошондон бери балдары менен ар жерде ар кимдин жумушун жасап, жан багып келишет. Өзүң келип Жалал Абадка жетет экенбиз, барбайсың, өзүңчө жашабайдың. Ким? Мыналар үйгө неме кылып кетти. Анда мамлекетте жүрөбүз, өзү менен мал багып майлы. Бул сарайда күн өткөрүп жаткандарына 14 жылдын жүзү болуп калды. Мындай шартта эки баласы биригип, 2000 сом айлыкка мал багып келишкен. 2 жыл мурун кожоюну каза болуп калып, малдарынын баарын сатып жиберген. Эми мал багышпайт, бирок кара жумуштарын жасап беришет. Мына 2 жыл болду өлүп калды бала. Өлгөндөн бир күн мурун келип, менден кечирим сурады: «Эже, мен сизди жаман сөздөр менен сөктүм эле, кечире аласызбы мени, кечире аласызбы, эже?» «Болуптур, кечирдим, кудай үчүн кечирдим, балам, мен сөксөң өзүң да каласың», деп кечирдим ука. Өлгөндө бардым, тажаса болдум. Ушу бала эмне кылам, жаным үчүн жалындым. Ушунун үйүндө жашап аткан эле, барбай коюш карга жок экен. Мына ушу жаздын алдынан бери үч төрт марта өткөндө кара жагында да чыгып эле чык деп зыкылдатып урушуп, ушу балдарым ич кылбай койсо, жиниге бар, чык, үйгө кал, чык, үйдү бошот, чык деп койгоздук. Мени бара бер дейт, бутуң жеткен жерге арзан дейт. Мени өчөштүрүп койду, балам. Анан кийин бир бала келди, себепкер, бир Жалал Абаддык Касым деген бир журналисттин акасы экен. Ошол бала келип: «Эже, — деди, — эмнеге мындай кыйналып жашап атасыз?» — деди. «Ушундай азаптан эмнеге жашадыңыз?» — деди. «Эмне кылам?» — дедим. «Артист болсом, комедиялуу спектакль ойнойт элем», — дедим. «Артист болбойт экенмин, талантым жок экен ука», — дедим. «Сырттан ушу артисттен ашык болуп, ушундай образдар жаратып, ушундай кыйынчылыкта жашап атам», — дедим. «Мага кудайым, — дедим, — ушу балдарым бакытсын берсин, ушулардын өмүрүн берсин, жаман болсо өлбөй пешенемде жашаса болду», — дедим. «Майли, — дедим, — кыйынчылыктын жакшылык күнү бар деп, элге тийген күн мага да жер жарык жер», — деп сабыр кылып келдим ука. Балдарымды коргузду, өзүм чекеси четпей чоңойттум ушуларды. Бир жаман сөзүм тийбеди ука. Эне болуп ошого жаман айтпадым, бирок башка адамдардын колу тийди, башын жарды. Мына балам колун сындырды, акалары акалары. Кабыл десе. Ооба, ушундай күндө жашадым ука. Эмне кылам, бир кудайдан башка панданын немеси жетпейт экен ука. Мен кудайдан гана тилеп жашап атам, балдарым. Ошо кабар алып келе атабыз, булар эмне кылып атышат экен. Жалал Абадтан келдик уже, мына кирип келдик уже. Кабар алып коелу, эмне болушту экен. Ооба, ушу сарайда жашашат да. Кабар алганы мынтип келебиз биз. Келдик. Мындай отурасызбы? Отурасызбы, кандай? Тынчсызбы? Караматкан апа жалпы жолунан тогуз баланы төрөгөн. Улуусу азыр 42 жашта болсо, эң кичүүсү 23тө. Бирок төртөө түрдүү себептерден улам чарчап калган. Учурда беш баласынын көзү тирүү, бирок бешөө тең майып. Тактап айтканда, экинчи жолдошунан төрөлгөн балдары соо төрөлүшкөн эмес. Беш бир тууганбыз. Беш бир туугандын ичинде жалгыз кызмын мен. Узак жака берип койгон, Жалал Абадка мени турмушка. Ушу укаларым болсо инвалид. Ушу эң кичинекейи сал түзүүрөөк, ошонусу менин колумда жүрөт. Бул жерде жүргөнү менен, бул жерде балдары менен урушуп кетет экен кээде. Ошого өзүмдүн колумда эле жүрсүн деп алып кетип калгам. Азыр өзүмдүн карамагымда жүрөт. Анан бул апам тез тез ооруп калат. Ошо бир айдын ичинде үч жолу, кээде төрт жолу дагы келип кетем. Тез тез келип, кабар алып кетем. Ушу келген сайын эле кээде больницага алып барам, кээде ушу үйгө дары дармек алып келип берем. Ошентип карайм апамы ушул жерге келип. Ошол мүмкүнчүлүгү чектелген боюнча эме алышабы, жөлөк? Жок, эч жерден жөлөк пул албайт. Анын үстүнө укаларымдын документтери деле жок. Азыркы күндө документ деле алышкан эмес. Апам мынантип өзү карасат неме болгон үчүн ал документ тууралуу деле жүгүрө алган эмес эч жерге. Бир жерге барса эле пул сурайт экен. Мынча пулга даярдап беребиз деген үчүн, мен пулум болбогондон кийин документке эмне кылам барып деп, ошентип жүрүп ушулардын документи алынбай калган. Керек болсо ушул жерде иш кылышат. Убагында мал сал багып жүрүшкөн. Азыр эми малдары жок болгондон кийин ушу үй жумуштарына кичине каралашып жардам беришет. Анан бир жерлерден иш чыкса, 200 сом, 300 сомдук иштерди кылышып, ошо күнүмдүк оокаттарын таап жешет. Бул жерден дагы эме чыккыла деп атат да. Азыр мына сарайдан дагычы, сарайдан чыккыла деп атат. Ошого эми мен болбосом баары бир мен жокто деле булар чыгарып бериши мүмкүн да. Чыгарып берсе, талаада калышы мүмкүн. Азыр бара турган жери жок, жашай турган. Ошого эмне кылышыбызды билбей турабыз да. Азыркы күндө аябай кыйынчылык болуп турат. Жашым өткөн сайын ден соолугум начарлап баратат. Көзүм өтүп кеткенче балдарымды үй жайлуу кылсам дейт каарманыбыз. Жокчулук, кыйынчылыктын азабынан буга чейин деле далай жетекчилердин эшигин каккылап барган. Жада калса пандемия учурунда дагы мамлекет тараптан эч кандай жардам болбогонун айтат. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдары менен аргасыздан мал сарайда баш калкалаган эне элдин жардамына муктаж. Үйлөп, кудай кааласа, кудайым багын берсин, ак көйнөктөрдү кийгизип, элдин арасына алып чыгып, аксакалдар батаны алып, жакшынакай кылып, мен анан жар-жарды айтам: ак булуттан ийилген кар болгула, жаардан ак булуттан себилген кар болгула, жаардан ушу сонун заманда бар болгула, жаардан өңөлөрү ийилген шак болгула, жаар жар деп. Ушундай деген ниетим бар да, балам. Силерди үйлөйм, сени энеңизди үйлөйм, кудай кааласа, келиндерди жумшайын деген ниетим бар. Элге окшоп жакшынакай үйгө барсам, чоң кылып дасторкон жазсам, менин эң бактым эле ушул, балам. Токтом сарып жер көрдүм, убайын жайын жер көрдүм, узаткан ай, узаткан ай, чөлдө, майданда келиндер самап жол тосмок, бирөөнүн кетип, бирөөсү айлана кайра келген жок. Бешикте, бешикте калган баласын кайрылып чиркин көргөн жок.